Ислам дининде илим Курандын тили деп айтылат. Акыркы убактарда биздин өлкөбүздө динге басым жасап, кызыгып намаз окуган жаштарыбыз көбөйдү. Албетте бул аябай кубанычтуу көрүнүш. Бирок ошолордун ичинен ошол эле учурда илимге, билимге кызыккандар азбы же алар бир аз оолакпы? Бүгүн мына ушул тууралуу ачык талкуу кылабыз. Атайын Жалал Абад шаарына келип отурабыз. Анда эмесе жарым саат бою биз менен бирге болуңуздар. Алгач эле суроону мен сизге узатайын. Ушул коомчулукта динге огондор көбөйдү деп башында деле айтып кеттим. Анан ошолордун баары тегиз илимдүү деп айта аласызбы? Бисмиллахиррахманиррахим. Сиз өтө жакшы суроо бердиңиз. Бул эми жалпы эле илим деп айтышка кыйын, бирок ошол ар кимдин өзүнүн түшүнүгүнө жараша да. Бүгүнкү күндө ошо дин багытынан жана эки тараптуу дүйнөйү илим билимди түшүнгөн адамдар ар тараптуу илимдүү деп айтсак болот да. Андан кийин ошол мисалы базарда, ушарда жүрүп, соода саттыгы менен болуп, динге бир аз берилип, намазын окуган адамдар, алар толугу менен эки тараптуу илимди билбей калышы мүмкүн да. Бир окуу жайды бүтүп, ислам институту болобу, медресе болобу, бир окуу жайды бүткөн болсо, андан кийин башка бир коллеждерди бүткөн болсо, бир окуу жайда бүткөн болсо, албетте эки тараптуу толугу менен түшүнүгү бар да булардынчы. Андан кийинки эле суроо ушул биздин жалпы жаштарыбызга болсун, аудиторияга. Негизи ошол динде деле исламда айтылат экен, өмүр бою илим алуу керек депчи. Бүгүнкү күндө ушул нерсе реалдуулукка мындай жарашабы? Биздин ошол жаштарыбыз же болбосо жалпы эле жарандарыбыз илим алууга аябай эле аракет кылып атышабы? Сиздердин байкооңуздар боюнча кандай? Ооба деп деле айта албайбыз, анткени азыр бул жашоодо ар кандай адамдар бар экен. Бирок азыр акыркы жылдары мындай көбүрөөктөй сезилет да бизгечи. Мисал келтирип айтсаңыз. Мисал дегенде мурун кандай десем мурда жок, мурда мисал үчүн эгерде биз тарых барактарын карай турган болсок, ушул көпчүлүк ушул дүйнө жүзүндөгү илимий изилдөөлөрдү, ачылыштарды физика жактан, астрономия жактан ушул мусулман дининдеги биздин аалымдарыбыз ачып кеткен экен да. Азыр ошондой ачылуулар болуп атабы илимде, астрономияда же башка чөйрөдө? Ооба, билгери немеде мурун анан неме болсо баягы дин мындай жашыруун түрдө неме болгон болсочу, мындай жашыруун түрдө өтүп жаткан болсо, азыр баардыгы эле неме, кудайга шүгүр, баягы ачык эле баардыгы неме азандарды айтып жакшы эле го дейм. Рахмат. Сиздер дагы негизи сиз туура айттыңыз, илим алуу бул бешиктен кабырга чейин мындай адам төрөлгөндөн өлүмгө чейин адамга илим алуу парз болуп эсептелинет. Мындай дин жактан деле, кыргыз элин мындай улуттук жактан алып караганда деле бул баардык нерсе бул илимге түртөт. Мисалы үчүн кыргыз элинин макалда илим алуу ине менен кудук казгандай дейт. Ал эми диний жактан карап көрсөк, бул Аллахтан келген биринчи аят, бул икро, Аллахтын аты менен окуу деп келет. Бул биринчи аят ушинтип окуу деп түшкөндөн кийин бул динде дагы илимдин орду өтө чоң болуп эсептелинет. Азыркы учурда мындай Кыргызстан жаштарын айта кетсек, бул бизде дин эркиндиги болгон үчүн баардык жаштар кудайга шүгүр абдан мындай мурдага салыштырмалуу мындай муну каяктан билебиз биз? Жумаларга барганда мындай мечиттер толбосо, азыр мечиттер толуп, жада калса көчөлөргө дагы чыгып кетет. Бул мындай жакшылап карап көрсөң, ошол жамааттардын 80%тен көбү бул жаштар. Бул абдан кубандыра турган маалымат. Анан сизге эле суроо ушул жерден, ошолордун баары эле илим алып, билим алып, мисалы жаңы чыккан технологияны үйрөнүп, же болбосо башка жаатта өзүнүн билимин өрчүтүп атабы? Көпчүлүк пайызы эми ар кайсы адам ар кандай болот? Албетте, азыр баардыгы мындай жаштар көпчүлүгү мектепте, университеттерде окушат. Алар өздөрүнүн мындай жашоодогу илимин дагы анан диний илимин дагы алып кеткен жаштар өтө көп. Бул бизди абдан кубандырат. Негизинен ошол мындай азыркы жашоо бул илимдүүлөрдүн заманы деп айтсак болот да. Эгер сен илимдүү болсоң, бул жашоодо мындай керектүү адамсың да. Ошон үчүн мындай азыркы жаштар илимди дагы, бул жактан диндин илимин дагы, жашоонун илимин дагы алып кетишип атат. Кыздарыбызга сөз берели. Сиздердин оюңуздар боюнча ошолордун баары эле илим алып, билим алып, баары билимдүү болуп
Мен бул ойго толук кошула албайм. Неге дегенде дин ал өзүнүн жолу менен. Туура илим алыш керек, бирок ошо динди үйрөнгөндө адам адамга кандай мамиле жасаш керек. Башынан баштап өзүнүн адамгерчилигин үйрөнөт да. Илим алууда эми көпчүлүк жаштар азыр Москвага кетип калып атат. Анан кийин мен ошо дин менен илим чогуу кетип атат деп бир жактан айткан деле туура, бирок көбүнчө илимге жаштар өтө деле берилип кызыккандар аз. Бирок дин көчөдө жаман иштерди кылып, мисалы үчүн бирөөлөргө зыян берип ошентип жүргөндөн көрө динге көбүрөөк кызыгып, жаштар жакшы тарбия алып атышат деп айта алам. Анан кийин илим изилдеп секин-секин ошо динди үйрөнүп, кандай мамиле жасаш керек, адамгерчилик жашоодогу туура нерселерди үйрөнсө, бара-бара илимге деле жакшы аракеттенип калышат. Бул жакта кызыгыңыз белгилүү. Бул негизи дин бул өзүнчө эле өзү бир чоң илим дин. Анан азыркы жаштар мынтип баш оту менен кирбесе дагы мынтип ошо илим алып жаткан жаштардан деле ошо өзүнүн намазын кылып мынтип өзүнүн парздарын аткарып ошо динден алыс кетпей жүргөн жаштар көбөйдү. Рахмат. Эми сизге суроо бергим келип турат. Негизи эле айта кетсеңиз, өзүңүздүн пикириңизди ушул жалпы биздин дин жолуна түшкөн жаштарыбыз мындай илим алууга, билим алууга кызыгабы, же ошол намаз окуп койсом эле ошону менен сооп болуп же күнөөлөрүм жуулуп калат деген ой менен чектелип жатышабы көпчүлүк бөлүгү? Саламатсыздарбы? Менин оюмча азыркы жаштардын арасында илим жактан кеткен адам динге көңүл бурбайт. Дин жактан кеткен адам илимге көңүл бурбай. Экөө эки тарапта кеткен жаштар да көбөйүп жатат да. Ошондуктан мен ойлойт элем, мындай сунуш катары киргизет элем, жаштарды чакырып кетет элем илим жактан, илимий жактан изилденип, Кыргызстанда мисалы акыркы 10 жылдан бери менин билишимче ошо кандай эч кандай бир ачылыштар болду деген мындай окуялар болгон жок да. Ачылыш илимий жактан ачылыш, физикалык жактан ачылыш, ошондой ачылыштар болсо, ошондо биздин Кыргызстаныбыз өнүгөтпө эле, ошонун негизинде ошонун катарында эле динди ал бул абстрактный нерсе да. Ар бир адам өзүнүн жүрөгү менен ишенип, ал христиан болобу, ал ислам дининде болобу, бизде дин эркиндиги бар да. Ошондуктан ар бир адам өзүнүн жүрөгүнөн туюп өзү каалагандай эркин, кааласа намаз окусун, кааласа башкасын кылсын, кааласа церковко барып сыйынсын. Эркин болгон үчүн ал эч кимге мындай көз карандысыз дейм да. Ошондой оюм бар. И жаштарды кандай динди тутпасын, алар эртеңки келечекти ойлоп Кыргызстандын өнүгүүсүнө бир кандайдыр бир процентте болсо дагы, пайызда болсо дагы салымын кошкону үндөп кетет эле. Рахмат. Эми суроо сизге, ушул Жалал Абад шаарында медреселер болсо керек, э? Ошол медреселерде диний окуулар окутулат. Ошону менен бирге эле светтик сабактар дагы киргизилгенби? Өтө жакшы суроо бердиңиз. Бизде ушул Жалал Абад областынын аймагында 10 медресе, бир институт бар. Жана 3 диний окуу борбору бар да. Бүгүнкү күндө ошол медреселерибизде ошол диний сабактар болгон болсо, аркасынан ошол жана предметтер дагы кирет дүйнөвий. Ал жерде ошо жанагы немеси бар, физика дейбиз, алгебра дейбиз, ушундай жаатта. Кулинариясы бар, ошол жерде баардык немелер бар. Анан жанагы АДЭП деген неме, ошо жана АВЭП деген бир коом бар. Ошол тараптан жанагы жаштарды, медресе жаштарын кесипчиктерге окутуу деген долбоор негизинде балдарыбызды жанагы сваркага, мебель жасоого, компьютер жактарына, баардык тарапка үйрөтүп бүгүнкү күндө ушундай алгылыктуу иштер болуп атат да. Мына ушул жерден ошондо баардык медреселерде светтик сабактар параллелдүү түрдө окутулат, э? Анан ошолордун ичинен жана олимпиадага катышып, кыргыз тили боюнча же болбосо химия, физика боюнча барып кайсы бир орундарды алып келгендер барбы? Эми олимпиадалар болуп атат, бирок көбүнчө ошол хадис жана фикх сабактар боюнча диний тараптан. Андан кийин эми баягы мектептер менен барып алгебра, физика тараптан эмне болуш керек? Негизинен эки тараптуу түшүнүк да. Баягы канаттуу, эки канат мучкан сыяктуу. Бул биз азыр бөлүнбөшүбүз керек да.
баягы диний көз караш жана башка көз караш деп бул дүйнөвий илим дагы, бул диний илим дагы, илим билим дагы баардыгы Алла Тааланын илими да. Мына алгебра вакыда алжабр болгонда ошол баягы ислам инсандардан чыккан. Мына медицина деп атабыз. Медицина Ибн Сина, Ибн Сина түзгөн да. Ошол инсандын түзгөн нерсеси мына бүгүн медицина болуп жайылып келди да. Аты өзгөрүп калган да. Ошонун жактоочусу исламдагы эң негизги алымдардын бири да. Бүгүнкү күндө исламдагылар кандай тиги мындай деп бөлүнбөшүбүз керек. Биз мындай бир инсан илимге чукур кирген болсок, демек бул Алладан келген дин, бул өкүм буйрук болгон болсо, ошонун Алла Таала силер баягы билбегенди билгенден сурагыла дегени. Масалан, бирөө устачылык кылган болсо, сен устачылык билбейсиң, андан сура. Анан жабышты билбейсиң, анан жапкан наважидан сура. Баягы кайсы бир тараптуу илимдүү болгон болсо, ошол кагаз жүзүндө болобу, башка жүзүндө болобу, ошол илимдүүгө кайрыл деген жери бар экен да. Ошон үчүн илимдүү болгон инсан ар тараптуу көз карашта болот экен да, баардыгынан кеңири карайт экен. Анан бир тараптуу боло алган болсо, кийинки жакты карап турат экен да. Демек, биз мындай келип карап көргөн болсок, кыргыз тарыхында же болсо бул өткөн тарыхтарда ушул исламга толук багыт жасалып, илим билимди, динди толук айкалыштырып келген да. Рахмат. Албетте биздин азыр агайыбыз айтып кеткендей эле эки канаттын кош канат, бир куштун кош канатындай болуп, илим менен билим эки канат болуп кетиш керек. Ошондо гана ийгиликке жете алат депчи. Анан кийин сиздерге суроодо жаштарга. Агайыбыз дагы айтып кетти, ошол эле медицинаны Ибн Сина түптөгөн, ал ошол мусулман болгон деп. Анан ошол кездерде ушунчалык чоң ачылыштар болгон экен. Бүгүнкү күндөгү биздин жаштар же болбосо жарандар ошол динди үйрөнүү менен эле чектелип калган жокпу? Балким андан ары аша албай жатабы? Ошол сыяктуу ачылыштарды ушул заманда деле жасаса болобу же ошону менен токтоп калыш керекпи? Ошол мурунку окумуштуулар алар ошол илимдин баштапкы маселелерин алгач ирет ачып берген да. Ошол менен биз азыр окуп, билим алып, илим алып жашап келебиз. Ал эми азыркы жашоо бул илим жана техника өнүккөн жыл да. Азыркы заман ошондой. Жана ошол менен бирге азыр барган сайын илим менен техника өнүгүп, адамдардын аң сезими өсүп, аябай техника боюнча өнүгүп жаткан кез. Жана ошол өзүбүздүн кыргыз элибиздеги азыркы жаштардын алдыга карай умтулганы аябай акыркы жылдары өнүгүүдө. Ошол илим менен бирге көптөгөн мындай ийгиликтерди алдын ала ойлонуп, биз ошол кыргыз эли Кыргызстан ошол эгемендүүлүктү алгандан кийин аябай көптөгөн кыйынчылыктарды өткөздү. Ошондо ушул жерден сөзүңүзгө аралжыда сиз айтып атасыз, баштапкы ушул илимдердин башатын ачып беришкен алар депчи. Бүгүнкү күндө ошол токтоп калыш керекпи же дагы ошол Куранды изилдеп, иликтеп, ошол табиятты же болбосо башка жактан дагы бир ачылыштарды кылса болобу? Бул ошол изилденип уже такталды го деп ойлойм. Демек сиздин оюңуз боюнча бүтүп калган, э? Ошол такталып уже далилденип дин ушул биз мусулманбыз деген немеге мындай жеткизилди да уже баардык адамдар ошол. Калган жаштарыбызга дагы суроо, ушул медреседе окуп жүрүп анан кайсы бир светтик предметтерде, э? Олимпиадада жеңүүчү болгон курдаштарыңыздар барбы? Саламатсыңарбы? Кайта алганбыз. Медреседе окуп анан кийин жана светтик предметтер бар эмеспи? Математика же болбосо физика жана башка ошолор боюнча олимпиадага катышкан курдаштарыңыздар бар? Ооба, мен бир досум бар, ошол математикадан биринчи орунду алып келген олимпиада барганда. Дагы? Да, ошол бир ошол олимпиаданы алып келген. Биринчи местен алып келген. Ал ошондо мектепте дагы окуйт да, э? Азыр коллежде окуйт ал. Бала өзү кызыккан болсо анда эки ил айтып атпайсыңарбы, илимди деле билимди деле алып кетсе болот депчи. Бала өзү кызыккан болсо эки тараптан тең алып кетсе болот да. А эмнеге алып кетпей атат азыркы жаштар? Эмнегедир кызыкпай жатабы? Бирок эми баардыгы эле кызыкпай жатат деп айтыштан алысмын го, бирок мындай биз билгенден азыр жакшы эле го дейм. Ушул жерден сиздер өзүңүздөрдү мисал келтириңиздерчи, сиздер ошол дин менен светтик билимдерди бирдей алып кетип, эки жагын тең окуйсуздарбы же экөөнү тең окубайсыздарбы? Мисал катары айтыңыздар. Биздики Кудайга шүгүр баардыгы эми
эки жагын тең бирдей алып кеткенге аракет кылып атабыз. Кандай десем, ошо эки жакты тең бирдей алып кеткенге аракет кылып атабыз. Анан илимди деле, билимди деле чогуу алып кеткенге аракет кылып атабыз. Бул агайыбыз өтө туура айтты да. Бул диний илим жана светтик илим бул куштун эки канатына окшош депчи. Биз азыр көрүп атабыз да, мындай көптөгөн мамлекеттик кызматкерлер, мындай илимдүү адамдар пара алып кармалып жатат да. Эмнеге алар илимдүү эмеспи деген суроо да. Алар илимдүү. Аларда эмнеге? Аларда иман жок болгон себебинен алар пара алып кармалып жатышат. Аларда алардын бир канаты жок десек болот да. Биз азыр мындай азыр биз жашпыз, бизде мындай убактыбыз бар, Кудайга шүгүр, абдан аракет кылып атабыз, экөөнү тең алып кеткени. Дегенде бул каяктан алабыз? Бир албетте мындай илимдерди китептен алабыз. Мындай дүйнөнүн китебин дагы, анан диндин китебин дагы чогуу окуп алып кетсек, албетте бул жакшы болот, жана ошондой ийгиликке жетишебиз. Бул китептен алабыз деп ойлойм. Рахмат. Эми сиздерге суроо, мынакей биздин жаштарыбыз өздөрүнүн ойлорун айтып кетти, анан бул жерде коррупция маселеси дагы айтылып кетти. Негизи ошол коррупцияга аралашкандардын көпчүлүгү илим алган, динден тааныштыгы жок деп айтып атышат да. Эми сиздерге суроо, бизде Кыргызстанда эми 80% бул мусулман динин кармангандар деп айтылат да. Анда бизде 80% тең башкаруучулар эмес да, анын арасында ушул карапайым адамдар же болбосо кичинекей жумушта иштегендер бар. Ошолордун баарынын динден таанышы жокпу? Кандай болуп калат анда? Алар эмнеге ошол паракор болуп жатышат? Менин оюмча алардын баардыгы эле ислам динин туткан же болбосо бир кандайдыр бир динди туткан адам, динде маалыматы жок адам деп деле айта албайбыз. Мисалы беш убак намаз окуп туруп деле өзүнүн башка ишине келгенде ал баягы ислам дининдеги принциптерди колдонбой койгон адамдар бар. Беш убак намаз окуп аялы менен ажырашып кетип, анан өзүнүн канына жаралган балдарга алимент төлөбөйм деп соттошкондорду канча көрүп келатабыз. Ошон үчүн биз жаштарга ошондой неме берет элем, багыт берет элем. Ал адамды сыртынан көрүп эле ал беш убак намаз окуса, беш убак намаз окуйт экен, жакшы экен, адеп ахлактуу экен деп эле карабастан ал адамды ичинен билиш керек. Ал адам ар тараптуу өзүнүн өнүгүүсүнө, любой эле адам өнүгүүсүнө эмне деп коет, булак табыш керек да. Илим жактан, не только илим, диний жактан маалымат болуш керек, маданият жактан, адеп ахлак жактан. Ошол эле учурда жаңы инновация, технологиялар чыгып атат. Тил билиш керек. Азыр мына жаштардын арасында ким орусчаны билип кыйрат атат? Мен көп жерде көрүп жүрөм, орусчаны элементарно орусчаны билбегендер толуп атат. Англисче жөнүндө сүйлөй эле коюн. Орус тилин, англис тилин, испан тилин өздөштүргүлө колуңардан келсе, ошондой бир 5-6 тармакты тең чогуу алып кеткен адам жаштардан болсоңор, силер жөн эле уникальный адам болосуңар да, силер жерде калбайсыңар. Ошон үчүн рахмат. Мына ушул жерде өтө бир мына тил жөнүндө сөз болду да. Мына адам атабыз, биздин адам атабыз адам ата да. Ошо адам алейхиссалам 700 тилде сүйлөгөн экен да. Демек канча сөз билсе ошончо баягыдай неме бул ушу жанагы биз үкөм айтып кетти, жанагы пара жегендер андай мындай депчи. Албетте бул Аллага болгон ишеним болгон болсо, кайсы бир инсан болбосун, ал албетте ошол пара жештен андай менен тыйылат экен да. Себеби Кудай көрүп турат деген сезим болсо, эжекем айтат жанагы беш убак намаз окуп туруп ажырашып атат тиги бугу депчи. Бирок анын жүрөгүндөгү сезими ал толук жете элек да. Анын илим билими ал нерсеге жете элек. Эгерде инсандын баягы руханий сезимдери, илим билими толук жетишкен болсо, ал ар бир учурда ата эне менен болгон мамиледе, коомчулук менен болгон мамиледе, жүрүм турумда кайсы бир жерде болбосун, мен кылган ишимди Алла Таала көрүп турат деп. Үйүндө болсун, бир караңгы үйдө болсун, ал бирөө көрүш шарт эмес. Кудайдан коркуп ал түз багытта болот да, түз жүрөт. Анан эгерде жанагы түшүнүк аз болсо, эптеп эле жешим керек, эптеп эле ичишим керек болду деген нерсеге толат да. Рахмат. Эми жаштарга суроо, мынакей сиздерге айтайын э. Силер өзүңүздөрдүн мындай мисалыңыздарды айтып бериңиздерчи. Сиздер мындай мусулман дининдеги жаштарсыздар э. Бирок ислам дининдеги Кыргызстанда жашайсыздар. Анан окууңуздар бүтпөй калганда, же болбосо диплом алып жаткан учурда, же ооруканага барып жакыныңызды көргөзгөндө акча бериш керек болуп калган учурларда эмне кыласыздар? Ачык айтыңыздарчы.
Анткени азыр мен баарыңыздар мен бербейм, мен коррупцияга аралашпайм, ишим бүтүшүү үчүн же болбосо апам дарыгер көрүп коюш үчүн акча бербейм десеңиздер ишенбейм да, көрүүчүлөр деле ишенбейт болуш керек. Жаштар ойлонуп турсун э? Айта бериңиздер. Сиз айтыңызчы, микрофонду беребиз. Ачыгын эле айта бериңиз. Мисалы үчүн ооруканага барганда же болбосо университетте диплом алып атканда же кайсы бир окууну бүтүрүш үчүн же зачетту бүтүрүш үчүн деп коебу акча бериш керек болуп калган учурда сиз бересиз да э? Ооба, азыр андай учурларда бардык эле акча берет. Ошо бардык эле акча берет. Менин оюм ошондой. Калган жаштар ушулайбыз. Ушул жерден кенен сиздердин оюңуздарды угуп алалы. Анткени сиздер мисал болуп атасыздар да, тирүү мисал. Ооба, албетте азыр коррупция ар бир жерде бар деп ойлойм. Жана ошол коррупцияны жоюуда азыркы жаштарга биз жаштар жоюшубуз керек да. Жаштар жойбосо эч ким жойбойт. Ошол жаштар ошол коррупция болуп атканын көрүп туруп, ошол келечекте кесипти тандап, ошол кесиби боюнча чынчыл, таза иштесе, бул ар бир кылган ишибизди аркы дүйнөдө жооп беребиз. Рахмат. Ооба. Токотер жерин айтып коесуз эле менин суроомо. Сиз туура айттыңыз да, бул азыр Ороз айында да эч качан жалган айтпашыбыз керек. Бул мындай учурлар көп болуп калат да. Ошол учурда эмнени тандашыңды билбей каласың, бирок айла жок каласың да. Антпесең мындай башка жол жок болуп калат, бирок биз альхамдулилля мусулманбыз, бирок барып китептерди окугандан соң мындай диний китепти окугандан кийин кайра мындай өзүбүздүн жаныбыз ордубузга келип калат да, себеби деген ал жерден Аллах тааланын сыпаттарын окуганда ар рахман ар рахим мээримдүү ырайымдуу дейт да. Биз сөзсүз кечирим сурайбыз, бирок албетте бизди кечирет, бирок мындай мындан кийин аны кылбаганга сөзсүз аракет кылабыз, бирок болушунча аракет кылабыз. Мынакей жаштардын оюндагы угубалдык көпчүлүк айласыздан беребиз деп атат да. Мындай учурда кайсы жолду тутушу керек булар? Эми бул жерде баягы адам өзүнүн эрки бар да. Масалан, ошол жанагы ставка бар. Мисалы үчүн баягы контракт болушу мүмкүн да, мынанча бересиң деген. Ал баягы ченемдүү өлчөм болушу мүмкүн да. Ошо контракт төкөм болсо болду, анан ашыкча баягы окшулардан тышкары мынандай баа төмөндөп кетет деп мындай кыла коеюн тиги буга деп жашыруу мындай мындай бул кетпейт да. Ошо дипломду албай кое бериш керек, эгер пара бере турган болсочу. Себеби ал акчаны алып туруп эч нерсени кыйратпайт. Масалан, бир медицинадан бүткөн болсо, баары бирөөгө төрөн үкөл берип койгон болсо, ал өмүр бою бир адамдын өмүрүнө зыл кетирет да. Ошон үчүн ол дипломду алгыча албаган жакшы да. Ошон үчүн адамдарда, жаштарда бир мүмкүн сезим болуш керек. Ушул мен толук окуп туруп алайын ушул дипломду. Жанагыдай акча берип башка бир албайын деген сезим болуш керек да. Рахмат. Эми эфир жыйынтыкталып жатканда да суроо сатайын, ушул дин өкүлү негизи жалпы алып караганда толук кандуу илимдүү дин өкүлү болушу үчүн жаштарыбыз эмне болушу керек? Толук кандуу илимдүү дин өкүлү болуш үчүн менин оюмча жаштар, теология деген илим бар. Теология илиминде бүт и светтик илимди окутат, и диний жактан окутат. Бир эле дин менен чектелип калбастан, 5-6 динди баардыгын окутушат да. Ошол илимди тандаса, менимче и жана баягы мен айтып кеткендей гумандуулук жактан, адилеттүүлүк, адамгерчилик сыпаттарын дагы кошуп, тил жактан, 5-6 тил, мисалы азыр негизги биздин булак Куран-ы Карим араб тилинде жазылган. Араб тилин окуп, үйрөнүш, Куранды окуш үчүн эле араб тилин билиш керек, жок дегенде. А маалымат технологиялар азыр көп эле маалыматтар англис тилинде берилип атат. Англис тилин, араб тилин элементарный, орус тилин, ошол тилдерди дагы кошуп окуганда менин оюмча бир уникальный бир адам чыгат деп ойлойм да. Рахмат. Ушул эфир жыйынтыкталып жатканда сизге дагы суроо, ушул жогоруда өзүңүз да айтып кеттиңиз, ушул дин менен илимди дайыма параллелдүү бирге алып кетиш керек депчи. Эми биздин бүгүнкү күндөгү ушул жаштарыбыз көбүнчө эле кандай адабияттарды окушат? Руханий жан дүйнөнү толтура турган адабияттарды окушат да. Анан кийин Айтматовду, орус, батыш, араб адабияттарын, дүйнө адабияттарын окуп алар канткенде ушул дин менен илимди кошо алып кете алышат. Өтө жакшы суроо бердиңиз. Бул жерде мындай да, ошол дин менен илимди айырмалай билиш керек да.
Дин бул ошол Алла Тааланын пайгамбарларга келген өкүм буйругу. Ал жерде эмне көрсөтүлгөн? Адамды сыйлоо, урматтоо, жакшы жашоо, коңушка ыза бербөө, ошо Алланы таануу, пайгамбарды таануу, ушул жашоо, убактылуу жашоо, көрүнүп турган алам, кичинекей алам, түбөлүктүү жашоо тиякта деген түшүнүк бул дин да. Ошол диндин эмне экендигин билиш үчүн, ошо пайгамбардын ким экендигин, Алланын ким экендигин билиш үчүн буга илим керек да, билим болуш керек. Билимди каяктан алабыз ошо? Курандан алабыз. Куранды аны которуш керек. Аны которуш үчүн бизде сабатыбыз болуш керек. Мына биринчи классан 9-дун базасы, 11-дин базасы үчүн окуп атабыз. Андан кийин инсан ыктыярдуу бир илимди тандап атат. Ал караса бир жогорку окуу жайларын тандап атат. Андан караса исламий жолдогу илимдерди тандап атат. Медресе, ислам университеттерин, туурабы? Кайсы бирин тандаган болсо, мына ушул жерде илим менен дин бирдей айкалышат. Эми жанагы билими жок ал динди түшүнүп жаратпайт да. Биз ата бабабыз мына чөргөктөн баштап, ошо төрөлгөндөн баштап, тил чыккандан баштап баардык нерсени үйрөтүп келет. Жашоону жана динди экөөнү тең багыттап келет. Ата бабабыз ислам динин кабыл алган, туурабы? Мына бул Орто Азия эли ислам дини менен калыптанып келген. Чоңойгондо эле бисмилла деп айткан, оң пут менен жүргөн, келген тургун деп баса турса, ой жогоруга салам айт, кичини урматта, ушундай ушундай болуп тарим тарбия менен келгенбиз да. Багыттап ата энебиз алып барып туруп, биринчи ошол садиктен анан мектепке берип туруп, андан баягы дүйнөвий көз караштагы жанагы алфавит эмнен тааныганыбыздан кийин, андан кийин кайсы тилдерди мына канча тил керек болсо окуп атабыз, орус тили, англис тили, кыргыз тили, туурабы? Андан кийин ошол дин таанууга келгенде ушул илимдерибиз болгондон кийин биз араб тилин дагы толук түшүнөбүз, араб тилинин грамматикасын түшүнөбүз. Андан кийин хадис, фикх жыйнактары өмүр бою баягы бешиктен то кабырга чейин илим талап кылды деген ушул. Илим десе эле бир динге түшүп алып туруп эле анан баягы кесип кылыштарын унутуп калбашыбыз керек. Ошол пайгамбар айтат, силердин эң жакшыңар ошо жанагы кесиптенип пешене термини наптанкандар. Бирөөнүн чөнтөгүнө кол салып, бирөө жака баягыдай кыйначылыгып, алдап, жулкуп, уруп, согуп, рекетчилик кылып тоноп эмес. Ошол бир сом болсо дагы ошо жанагы илим билим менен кетмен чаап тапкан илимин деп айтат да. Билими жок динди түшүнүп жаратпайт деген сөзгө биз дагы кошулабыз. Андыктан илим жана диндин достугунда гана адам ийгиликтүү жыргал жашоого жетишет деп эфирибизди аяктаган турабыз. Ушуну менен биздин берүүбүз аягына чыгып атат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, кийинки ачык талкууларда жолукканча аман болуңуздар.